yaşal bire taptın içinde. Sen ondan vacat kancağına Paken ombay keregay bürdesin. Koşok degen söz uşul ötkön adamdı basıp ötkön jolun. Jürüm turumun eline kılgan kızmatın, kadır barkın, akıl estüülügün, süylügün sözün, anın jürgön turganı, giygen giyimi, eline kanday kızmat kılgan, muna uşunu dağazalap, koştoşup baratkan ıstı, bayağı aytıp kalgan bu, koşok degen bolot. Ataktu atan erman ata, senin yerin aygoz kop turgul. Karagana piya karita o pavilindin oy bari tarıkta o tarıkta de moku vay bütürüp atamı mana serede çıkargan eldi yarıkay Men koşoktul aytkan emezilim Atam dünyadan ötürdü, kızlar koşuk koşuş gerek, atenezin yok toş gerek deyip, nar ötsök, bir ötsök, kulağızga salıp duradılı. Anan atam ötüp ketti, kırgısın saltında atenez ötkündün giyin koşuk koşu bozu, kız balağa uyat bulut eken. Anan oşunda atama koşkun koşuğum. Karaygan tonuna şamalıya Kakşatkan ölüm ayamalı Bozorgan tonun aşamalıya Bostatkın ölüm ayamalıya Menin kanday gınan atam ötemeya Oh, Üzen gülsün ay korkuşuma Bege tam üspeyde mingen jorgosun Jorgosu joldun ay talaşkana Bege tam jorgun elge jaraşkana Menin dilgirim atam ötemeye Bayağı kırgızlarda aytat makal, güygön katın koşokçu dep. Özgöçe oşol güyüttü. Kanday kılıp, jönülü ökürüp, bakırıp aytudan buk çıkpayt da içindeki kaygı kapazı getpeyt. Ey bozorgun tonun, ey borunun, ey o bozoru ey tuman, ey getmestir, ey Bozdop bire kalganı elinden En bozda sövünü jetpestir Koşoktun türleri abdan köp, enege karata aytılgan koşoktordun özünçe bir mazmunu var. Atağa karata aytılgan koşoktor, bir tuğanga, bir tuğanın içinden agaga, enege, ejege, sindige aytılgan koşoktor var. Güyösünü aytkan koşok bolot. Анан кудаларын кошо айтканда өзүнчө бир сөздөрдү колдонуп айтылат да кошо. Кээде бул дүйнөдө жаштар өтөт экен, кокустук болуп калат экен. Ошол убактардагы баягы жаш өтүп кеткендерге арман болгон өтө кайгылуу болот. Ошондо айтылган кошоктор. Алтындан жүгөн ой катын гана Argımak jorgo boş ketti ya
Azamat ulun oy jaş eleye, bul dünyadan jaş kette. Jaş ketti balan jaş kette. Oh, gümüşten jügen oy katın gana, gülük ta jorgon boş kette ya. Gün görbesten o jaş balana, bul dinadan jaş kette ya. Jaş ketti ulun jaş kette ya. Oh, aksaydın başın ay gen kolota, gen kolot bar o yel konota. Tirüünün görkü sıy bolot, ölgönünün görkü iyi bolot degen kırgızda jakşı söz bar. Uşul sözün manisinde abdan bir tereng bir filosofiyalık oy tolgoolor jatat da. Кыргыздар ушу адамды тирүү кезинде кандай сыйласа, ушул өлгөндө дагы ошондой сый урмат менен узаткан тиги дүйнөгө. Өзүнүн жан жолдошу өткөндөгү кошоктордон айтайын. Ай тиген тонун ой ортозуя, алтындан гана бычак толтозуя. Ардактуу менин оң урматыма, атактуу жердин ботозуя. Күн тиген тонун ой ортозуя, күмүштөн гана бычак толтозуя. Gün görbey getken ön urmatıma, kadırlı cerdim botozuya. Katarla vekken ay teregiye, kalkına tigen keregiye. Ölçöp birekken oy teregiye, eline tigen geregeye. Urmatım öttöp kettemeye. Oh, urmatım öttöp kettemeye. Oh, аяктай таштын ой астындаңа, алтыным гана калдың ой бирикпейе. Ай тибес жердин ой астындаңа, менин урматым калды зерикпейе. Күрөктөй таштын ой астындаңа, күмүшөм гана калдың ой бирикпейе. Күн тибес жердин ой астындаңа, менин урматым жатат зерикпейе. Чыгарман жылдыз ой чаркаяза, чаркетпей гана канти ой баттекена. Чагылгандай ой урматыма, эми жерлерде канти ой жаттекена. Бизде ар аймактарда өзүнүн аймактык өзгөчөлүктөрү бар. Мүрдөнүн башына эркектер коюп келгенден кийин анын эртеси аялдар чыгып Куран окуп келишет.
başına çıkı деп коёт мында. Ошондо дагы жөн барбастан мүрзөгө жакындаганда аялдар үн чыгарып кошок кошуп барып отуруп, биринчи Куран окурдан мурун кошок кошушат, үн чыгарып. Кээ бир аймактарда мисал үчүн аялдар кошокту тетири карап отуруп айтса, кээ бир аймактарда бери карап эле отуруп айтырып. Кыргыздын негизги салтында өзү кошокту аялдар тетири карап отуруп кошкон. Тегиз жүрткө сенден ой суранат. Тентитпе кудай ой элимди. Теңирге болсун ой аманат. Өзгөчө мына түштүк, түндүк биздин Кыргызстанда баягы огонунда өзгөрүүлөр бар. Түндүктүктөр башкача огон менен, түштүктүктөр биз башкача огон менен айтып калабыз. Көк набат ичкен ой талкалава. Көк манат киген чалкалаба. Наваты калдың ой төгүлүва. Ой манаты калдың ой сөгүлүп. Кандай гана жаныңа өттөмөй. Таңга елім ой бейдабай, бұл әлімге қон әдабай. Олыттыға жұртқа қон үтішіп, опалыға мінті ой құлады. Ой, асыл ғой ұйғанады, вишта ята кейім ой. Ой, асыл ғой ғана вишта ұйғанады, ой. Ой, ята кейім атағын, ой, артып қой барқталғын, ой. Ошол адамдын рухун, арбагын сыйлоо деген болот. Себеби кыргыздар мындай арбактан коркконда, арбагы урат деген сөз бар бизде, ишеним бар. Арбакка шек келтирбеш керек. Ошондуктан ошол арбагы ыраазы болуп кетсин, тиги дүйнөгө жаны жаннаттан жай алсын деп ошол адамдын руху чыккан, руху дагы тиги дүйнөгө ошо кыйналбай жетсин деп ошо мактап гана отуруп кошок айтканда. Канайдан мактай чыкмасы. Солтоо бир элден айтоткасы. Обайтык хан өткөн дүйнөдөн. Кошок кыздарды турмушка бергенде ошого акыл насаат айткан иретинде да айтылат. Бул жакшылык той топурда кызды күйөөгө узатканда айтылат. Кызга негизи кызга насаат берет да, ошон таалим тарбиясы жакшы болсун деп. Жан кызым тарсылда бешигей ачпагына. Ой кайненеңе жаман айтпагына. Кайын жұрттың ой қақпағына, еш кімге жаман айтпағына. Адырда ғана өскен тал елің ай, ой.
ардактап гана баккан балалың айо. Ардагың гана калсын бул жердин айо. Кызыке акылың барсын ал жерген айо. Алганыңа гана жакшы жан болсоң айо. Аттың ай аманат экен ай кыз балаң ай. Гүлүк бир гана чапкан түс талаң ай. Аттың ай күнүмдүк экен ай кыз балаң ай. Кошоко аябай катуу тыюу салышып аткан мезгил азыр. Себеби дегенде мунугу биздин молдокелер кошок бул күнөө болот, өлгөн кишиге өкүрүп бакырык кылып сөздөрдү айтып ыйлоо бул болбойт, только эле куран окуп койгула ыйлаган болбойт деп азыр кыргыздын ошо илгертен келген каада салт кошогун тыюу салып аткан мезгил да. Бирок ошентсе да кыргыздын салты калбайт экен да. Дагы эле айтылууда. Керекем сен алтында эле баптыда миңдиңе уруларынын оң канат, сол канат уруулары жашаган мындагы Чүй, Талас, Көл, Нарын аймактарында, ошол эле Жалал абаддын кээ бир райондорунда кошок кошуу салты дагы деле мурунку акыбалда сөзсүз түрдө айтылыш керек деген салт кармалып турат. Эзелден калган салт экен у кошогун айтып узатып. Астарлап тенин кепинде жан досун анын агартуй бишин сырап жаратуй арылып баскан жүгүнүн агарып көкүрөк күйүттөнү. Кошка жанашып, чимири куштай зоошып, ой, азаттык алсын жаныңа аруу. Азыр мындай болуп калды, Кудайга шүгүр, Кыргызстанда каада салт, үрп адатты аябай жолго койду мына эгемендүү болгондон бери. Анан бул шакирт деген сөз бар да, менде азыр экөө бар. Себеби мен мына 70'ден ашып анчалык эле баягы кошкум келбей калды. Жаштар, талпынган жаштар, чыгармачылык менен кичине өзүнчө кызыгып, эргүү жасаган жаштар эки келин бар да. Сен сөгүңөрү аруулансын жаның аруй. Эркиндик алып алам да болсун жардың аруй, бейиште болсун ордуң аруй. Мингениң эр бурак болсун келишкен ой, жакка
жаныңар чырак болсун керилген ой.